Келгиле, өткүлө, бияка өт. Эй, бас бери. Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү мынакей жөө жарыш марафонуна жалпыңыздар кош келипсиздер. Ушу марафон тууралуу кыскача маалымат бере кетейин. Ассалому алейкум, урматтуу акимибиз, урматтуу губернатордун орун басары, урматтуу министрдин орун басары, эң башкы биздин баатырларыбыз. Мен бекерин айткан жокмун баатырларыбыз деп. Азыр айтты го, жеңүүчү бирөө болот деп. Мен айтат элем, баарыңар жеңүүчүсүңөр. Ушул жерге духу жетип чыккандын өзү жеңиш. Кара Буурада канча адам жашайт, Кыргызстанда канча адам жашайт. Ошончодон силер чыгып атасыңар, силерди көрүп биздин дух көтөрүлүп атат. Мен ойлодум эле, кыргыздын жигиттеринин баардыгы эле соткага кирип кетти, үйдө отуруп калды деп. Жок. Адам интеллектуал жактан дөнүксүн, руханий жактан дөнүксүн, физикалык жактан дөнүксүн. Кыргызда бир сөз бар, карышкырды буту багат деп. Мунун терең мааниси бар. Кыргыздын күлүктөрү кууса куткарбаган, качса жеткирбеген. Эң боевой спорт ушул. ММАдин чемпиондору да сен качып кетсең жете албайт. Ошон үчүн ММА менен эле күрөш эмес, чуркаш жагынан да алдыга чыгышыбыз керек. Анткени бизде Сатымкул Жуманазаров деген болгон экен. Дүйнөдөгү эң мыктылардын катарына кошулган, каныбызда бар. Шадай деген бир адам атчандарды кубалап жетишкен биз тарапта. Игорь Паклин деген орус мекендешибиз Японияга барып ушундай рекорддорду коюп койгон экен. Мен барганда Паклиндин жеринен экен деп, Паклинди дагы деле эстеп жүрүшөт экен. Ошондой чемпиондор араңарда турат. Кудай буюрса, бутуңар токтобосун. Ушул бутта тик тургузган Жаратканга шүгүр айталы. Мен тизем кичине кайрылып калып, араң басып жүрөм. Ошондо билдим тизенин канчалык мааниси бар экендигин. Бутта тик турганда маанилүү, бирок ошону маштырып атасыңар. Карылык да буттан башталат экен. Эгерде көп иштетпесең. Силер Кудай кааласа узакка чуркайсыңар. Кыргыздын тулпарлары, шумкарлары, Чыңгыз атабыз да тулпар болгон. Чыңгыз атабыз чуркаганда маданият жагынан, адабият жагынан, сөз байлык жагынан, интеллект жагынан эч ким жеткен эмес. Ошол кишинин урматына, залкарыбыздын урматына бүгүн иш чара уюштуруп аткан баарыңыздарга чоң рахмат. Кудайым колдосун, коргосун, жолдосун. Эки дүйнө дараңар бийик болсун. Чептен эрдин күчү бекитет. Силердей жигиттер турганда Кудай кааласа Кыргызстанды эч ким жеңе албайт. Духубуз бийик болсун, келечегибиз кең болсун. Азаматтар. Аман жеткиле. Амин. Амин Аллах. Сорокуловичтин атын алып жатат. Бул биз үчүн чоң сыймык жана жоопкерчилик. Анан айымдар, замандаштарым, Жараткан күч кубат берсин. Силерди көрүп аябай кубанып атам. Эмне себептен дегенде, эне кандай болсо коом ошондой болот экен. Айтат го, ата уулду тарбиялайт дейт, эне кызды тарбиялайт, а кыз улуту тарбиялайт деген сөз бекер эмес. Силер чемпиондо болгула, ошол эле мезгилде чемпиондордун энеси болгула, чемпиондордун эжеси болгула. Аял киши дух берип турса, дем берип турса, күйөөсү дагы ооз алат, атасы дагы, бир тууганы дагы оомат күтөт, көңүлү көтөрүлөт, шыктанат дегендей. Бүгүн силер өрнөк көрсөтүп атасыңар. Биздин кыздарыбыз тарыхта укмуш болгон. Кыз сайкал кимден чыккан? Бизден чыккан. Андай башка прототип жок. Жаңыл мырза бизден чыккан, Курманжан даткы энебиз, ошол эле жеңелерибиз Каныкей эне, Айчүрөк эжекебиз, ошолордун жолун жолдоп, намысты туу тутуп кыздарыбыз бул жака чыгып атат. Бул бизге чоң өрнөк. Анча мынча үйүндө жаткан, сотка чукулаган, сериал көргөн жалкоо эркектерге бул чоң мотивация. Силер баштап берип атасыңар, жеңүүчү бардыңарсыңар. Анткени ушунча аял заты бар, ошолордун арасынан ушунчасы батынып келип атат. Ушундай духу күчтүү, ишеними бийик, колунан иш келген, жүзү нурдуу, акылман, илимдүү, билимдүү, ыймандуу кыздарыбыз бар. Биздин келечегибиз кең. Кайсыл элде дейт, кор тутушса зайыпты, ошол элдин эрине кой айыпты дейт. Ушундай кыздарды көтөрүп тарбиялаган аталарга рахмат, эжекелерге рахмат. Бүгүнкү иш чараны уюштургандардын баардыгына чоң рахмат. Кудайым колдосун. Анан бирдекени айтайын, Кудай көздөн сактасын, сөздөн сактасын. Ким жеңип келсе, көздөн сөздөн сактасын. Ким аркада калса, Кудай Таала мени көздөн сөздөн сактады деп көңүлүңөрдү көтөрүп койгула, макулбу? Андан мен силерге гарантия берем. Силер эң мыкты 50 кыздын катарына киресиңер Кара Буурада. Ким катышса, гарантия. Кудайым колдосун, жолдосун. Бар болгула, бааңар ачылсын.